Видеодо биз сиздер менен Раяна деп аталган мына ушул куурчак менен таанышабыз. Бул кыздын бою 42 сантиметр болду. Көйнөгү бар, мындай шляпасы бар жана мындай бут кийими бар. Эми бир аз айтып берсем сиздерге, бул куурчактын башы бурулат, мынакей, кыймылдайт. Ич кийими менен байпагы чечилбейт, калган кийимдери чечилет. Азыр биз сиздер менен мына бул көйнөгүн кийгизебиз бут жагынан. Чачы болсо 300 метрден 320 метрдей чыгып кетти. Баш кийими бар үчүн чачын өтө бийик кылбадым. Баш кийими жок болсо эгер, мындан дагы чоңураак болмок чачы. Мынакей, атайын ушундай кудрявый чач. Бут кийимдерин кийгизебиз кызыбызга. Мисалы үчүн, кызыңыз ушундай куурчак алып ойносо, ал үчүн кийимдерин кийгизип, кайра чечип, аябай жакшы эрмек болот. Менин кызым тест кылып бүттү. Бүгүн куурчак үйүнө кетет. Үйүнө кеткенге чейин сиздер менен бир аз сиздерге көрсөтөйүн дедим болчу. Мынакей, кааласа, өзү каалагандай чач жасап, шляпасын кийгизет, бут кийимин кийгизет, мына ушундай кылып ойной берет.